Кара Суу районунун Манас айыл өкмөтүнөн, Манас айыл өкмөтүнүн депутаттары жана тургундарынан кат келип түшкөн. Ал жердеги катта белгиленгендей, эми бир топ эле айылдарда бир топ чоң көйгөйлөр. Алардын эми үстүртөн атап кетсек, ошол эле Осмон айылында мектеп жана бала бакча жана Нариман айылындагы Сулайманов атындагы мектепке кошумча корпус, Алимтөө айылындагы мектептин дагы бүгүнкү күндө абалы өтө, ал жерде адамдардын жыш жайгашкандыктан, чындыгында бүгүнкү күндө батпай, 2-3 смена болуп туруп окуп, ыңгайсыздык талап кылынып атат. Ал жерге дагы бир чоңураак мектептин карасак. Жана ошондой эле бул Зарыбдар айылындагы бала бакча, бүгүнкү күндө Келечек деген бала бакча бар, ошону авариялык абалда турат бүгүнкү күндө, ошону дагы бир титулга киргизсек. Негизинен алганда, эми бул, Алмаз Акунжанович, бул өтө чоң көйгөйлүү маселелер, эң көйгөйлүү. Тез аранын ичинде бир чара көрүлүш керек деп ойлойм. Ошондуктан тиешелүү жетекчилик министрликтерге кат жолдоп, өз көзөмөлүңүзгө алып койсоңуз. Чоң рахмат. Аппарат, протоколдук тапшырма берилсин. Кийинки сөз.